Дагы бир төртүнчү, эч эсимден ушунга чейин калбай турган да бир киши бар. Ординатурада жүрөм, хирургияны деле билбейм, чуркап жүрөм. Ошентип жүрсөм эле, институтта Шеров деген чакырып атат деди. Шеров деген анда бир эле факультет лечебный, ошондо декан, анан анатомия кафедранын зав кафедра. Көп деле билбейт экенмин. Анан чуркап барып, анатомия кафедрасын ар бир эшикти ачам, мени орус го деп ойлойм, жок, көрүнбөйт. Анан эки бир киши отурат, такыр баш, өңү анчейин сулуу эмес, орто жашаган киши. Экинчи эшикти ачсам, сурадым да: «Вы не знаете, где Шеров сидит?» — деп. «Иди сюда», — деди. Тура калып ушундай ачуусу келди: «Если до сих пор кто такой Шеров не билбесең, дурак, это Шеров я», — деди. Ой, ушунчай жаман болдум. «Кечиресиз, кечиресиз, извини», — дедим. Анда кыргызча сүйлөтпөйт. «Садись», — деди. Отурдум. «Я вас приглашал, — деди. — Ты хочешь быть хирургом?» — деди. «Вот поэтому я ординатуру хожу», — дедим. «Нет, по-настоящему, настоящему». «Но я постараюсь», — дедим. «Вот я тебе совет даю», — деди. «Кирип келатканда окудуңбу эшик башында эмне жазылып турганын?» «Окудум», — дедим. Анда уран турчу: «Путь хирургии через анатомический театр», — деп. «Окудум», — дедим. «Сен хирург болгуң келем десе, сен анатомияны үйрөн», — деди. «Самостоятельно анатомияны үйрөнө албайсың. Сен ассистент болуп бизге келип үйрөн», — деди. Мен секирип кеттим ойго: Жо, мен хирургияны билбейм, анатомиянын бир сөзүн билбейм, кандайча ассистент болом?» «Вот ошон үчүн айтып атам, дурак, садись», — деди. Тура калып кетейин, «Садись», — дейт. «Анан бир убакта рахмат айтасың», — деди. «Мен сени хирургияны ташта деген жерим жок. Түштөн кийин, саат 3төн кийин көчөдө аңгып басып жүрөсүң. Ошо басып жүргүзсө, түштөн кийин, 3төн кийин келип, күнүгө эки группа берем, ошону менен занимайтесь, анатомия занимайся». Жок, мен колуман келбей, эчтеке билбейм». «Ой, ошон үчүн айтып атам, бирок садись», — дейт. Анан болбой отуруп, «Бир жума срок», — деди. Расписаниени берди. «Бир жумадан кийин келип сабак бересиң», — деди. Сөөкүнамны салып берди, вынужден күчкө салып көтөрүп алып кеттим. Шылкыйып келип, түз эле профессор, өзүмдүн профессорум: «Максимович, Максимович, меня вот так Шеров вызвал, меня насильно». Максимович ыргып турду: «Немедленно соглашай, — деди. — Эта идея, анатомияны хирург билиш керек, соглашайся». Ошону менен мен макул болуп, 1,5 жыл түштөн кийин анатомияда ассистент болбодум. Вот ошондо билдим, что такое хирург экен, көзүм ачылды да. Вообще мен хирургдар көпчүлүгү анатомияны билбейт. Адамдын анатомия түзүлүшү ушунчалык сложный, сложный, аны патологияны справлять этүү трудно. Ошон үчүн хирургдар баягы механический, технический билет, бирок анатомический көпчүлүгү түшүнбөйт. Ошол анатомияны билгенден кийин менин көзүм ачылды, что такое хирург экен. Ой, ошондон кийин, анан кийин жана менин хирургиялык жолум ачылганы, жакшы кеткени, жаңкы башка менден улуу хирургдардын оозун басканым ошо анатомияны билгеним болуп калды. Баягы жети аял тил, мен кийин түшүнбөдүм, хирургияны тил менен жасай албайт. Хирургияны тил менен жасай албайт. Тили канчалык сайраса дагы, колунан башынан келбесе, ал хирургдун тили бир айдан түбүнөн кесилет, экинчи сүйлөй албайт. Баягы жети аял тилинен башка эчтекеси жок экен. Кийин баягы мен кандидат болуп, анан мына ошондо айттым да, ошол аялдарды түшүндүм ким экенин. Ачык эле айттым: «Со мной, с вами, со мной будет с вами очень трудно», — деп. Өзүлөрү түшүндү, жарым жылга баары качып жоголду менден. Ошон үчүн Шерип, мен ошон абдан жалеть эткеним, 1,5 жыл иштеп калдым да, 1-2 жыл иштесем, укмуш болмок экен. Все равно анатомияны түшүнүп калдым да. Менин балдарым билет, азыр баягы анатомиядан көпчүлүгүн анатомиядан кармап калчумун да. Кээ бир чогуу иштештик, кээ бир доктор, профессор болуп калган кишилерди көрсө, профессор аты бар, эми аты жөнүн айтпайын, бул профессор аты бар. Бирок знаниясы как хирург ноль. Міне, ошол анатомияны көзү менен ошол профессор кыргызчылык профессор болгондон калганын баарын мен чөгөлөтөм деген ою болсо керек. Кийин, наоборот, эчтеке билбеген киши экен. Название только хирург, хирург, профессор деген, а так билбейт эчтеке. Ал билген киши любой ошондой кишини чөгөтүп коюуга акысы бар, акысы любой убакта. Ошон үчүн Шерип деген Аттокур Шиляевич, аялы орус, детдомдо өскөн киши экен, Лейлектен болот. Ушундай таланттуу, ушундай честный киши эле. Кичине ошол жакшы оору менен оорубай, кийин кайтыш болуп кетти. Мына ушул Шерипти мен өмүр бою унутпайм. Жакшы көргөн мугалим агайларымдын бири эле. Ушул киши мени тааныбайт. Эмне үчүн мени чакырып, ушундай заставить этип анатомияны үйрөткөн, мен үчүн ушул күнгө чейин загадка, загадка. Ошон үчүн мен бул кишиге өмүр бою ыраазымын дейм. Өсүш бабыр хирургия түз кетиш, ушул даражага түшүшүм, Шериптин салымы чоң, чоң.